Менин атым Александра Смит. Мен Гёте институтунда иштейм. Мен Гёте институтундагы мектептер аралык өнөктөштүктөргө жооп берем. Мен Кыргызстан, Казакстан, Түркмөнстан мектептери менен иштейм. Бул проект Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан мектептеринин ортосундагы тажрыйба алмашуу жөнүндө болуп жатат. Бул мектеп мага абдан жакты. Балдар абдан ачык экен. Мындай ачыктык көп деле мектептерде байкала бербейт. Анан кийин жаңы методдор менен иштегенге дагы балдар даяр экен. Мугалимдердин ошо Европа стандартына ылайык иштешин каалайт элем. Ошондой эле ошол Европанын стандарты менен методикасын да өнүктүрүшүптөрү керек. Бул мугалимдер сабак өтүп кеткенден кийин балдар мотивация алып, мен буга чейинки укпаган нерсени уктум деп ыкластан чыгыш керек. Биздин максатыбыз ушундай.